Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Баардык көрөрмандарга бизден жалпы салам. Бүгүн бизде, мен айткандай, өткөндө сентябрдын башында чыгат деген машиналар чыкты. Кудай кааласа, эски машиналар калбай атат. Ошого Пололор чыкты, 10 чакты Поло, эки Солярис бар. Платеждоруна айтсак, платеждору 66 миңден 1,5 жыл. Пололор 2019дар, булар 2019, 1.6 автомат коробка. Соляристер болсо 2018дер, 1.4 автомат. Булардын условиясы болсо 76 миңден 1 жылга Соляристер. Пололор 2019, 1.6, булар 1,5 жылга чыгат. Машиналарды бир сыйра көрсөтсөм, технический баардыгы жакшы. Так, кечирип коесуздар, анан анча мынча туура эмес сөз айтып алсам. Салондор жакшы, комплектациясы дагы эле полный электропакет, баардыгы эме, Bluetooth бар, чисто рабочий машиналар. Эски машиналар, анан вид ке бере турган машиналар эмес, жалаң иштей турган машиналар. Машиналар боюнча баасын айтсам, баа кымбат болуп атат, туугандар. Бирок машинанын баасынан дагы бизде азыр убакыт кымбат болуп атат. Айранда жүрүп, 1,5 жыл, 2 жылдан бери айранда жүрүп, аягында эчтеме жок калабыз. А буда 1,5 жылда, 1 жылда убакыт тез өтөт. Бир машина болуп каласыңар, бирдеңке болсо жарайт. Анан ар кимдин өзү ою өзүндө. Каалагандар келип көрсүн, иштейин дегендерге иш бар. Менде бештен, алтыдан алган машиналар бар, иштеген балдар бар. Анан кымбат, Дубайда мынандай, Бишкекте мынандай деген туугандар, бул жер Москва. Москвада цена ушундай болуп атат, лизинг кымбат болуп атат, наличка, конечно, арзан. Наличка эми, наличка, наличка, а бул выкуп болот. Ошондой болсо дагы, эми мүмкүн болушунча, колдон келишинче алып чыгып атабыз. Азырынча ушул машиналар бар. Желающий лер келип, эртең саат 9да же бүгүн кечке маал, эртең саат 9да ушул жерде просмотр башталат. Адрес: Горбунова, 8, строение 1. Ошол эми дагы эмне деп айтсам, таксопарк боюнча комиссия 150 сом күнүнө, без процент, путевой бесплатный. Анан өткөзүп алыштан проблема болбойт. Каалаган күнү өткөзүп аласыңар, кааласаңар 3 айдан кийин, кааласаңар 5 айдан кийин, андан проблема жок. Соляристерди да көрсөтүп коеюн бир сыйра. Мына, Соляристи дагы көрсөтүп коеюнчу. Солярис 2018, комплектациясы актив плюс, полный электрозеркало, электропакет, Bluetooth бар, буда дагы автомат. Ошол, туугандар, каналга катталыңыздар. Просмотрлор көп болуп атат, бирок каналга азыраак катталыңыздар, көбүрөөк катталыңыздар. Мен блогер эмесмин, так что анча мынча нерсе кечирим сурайбыз. Баардык колдогон дагы кыргыз элибизге рахмат, колдобогондорго да рахмат. Баардыгыңыздар аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Номер калтырып кетебиз, туугандар. Первоначальный взнос боюнча взнос 130 000, ичинде полный документтер, страховка без ограничения, лицензия, техосмотр полный биздин счеттон болот, 130 миңдин ичинде болот. Кааласаңар, төртөөңөр, бешөөңөр мингиле, бизге айтпай мине берсеңер болот кыргызча кылыпчы. Адрес: Горбунова, 8, строение 1, биздин адрес. Ушул жерге келе бересиздер. Анан менен аренда сурагандарга дагы, аренда сурагандарга, бизде арендага машиналар бар, беш алты машина бар. Комфорт, комфорт плюс, эконом машиналар бар. Ал жөнүндө болсо да кайрылсаңыздар болот.